Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 8-июль 2024-жыл, Бишкек шаары, кечки курстарды көрөбүз, достор. Доллар түштү, рубль кандай? Анда эмесе кеттик. Оң тарапта «Подписаться» кнопкасы бар, ошону басып, бизге катталып кетсеңиздер, ошондо биз киргизип аткан видеолорду көрүп турасыздар. Гранд Кэш: доллар 85 сом 70 тыйын, рубль 96,4 тыйын. Фунт сураган туугандарга фунт 110 сом 20 тыйын. Манистрим: доллар 85 сом 70 тыйын, рубль 96,4 тыйын, фунт 110 сом 20 тыйын. Лидер акча алмаштыруу жайы өчүп жанды, достор, мынакей. Бул жерде рубль өстү жана рубль ылдый болчу. Азыр көргөзсөм жанындагыны. Доллар 85 сом 70 тыйын, рубль 96,4 тыйын. Мына момундай болуп турган болчу, жаңы эле өзгөрдү, рубль 96,2ден 4кө чыкты. Миг KG. Атайын келген соң баардык жакты көргөзүп бердик, туугандар. Аркы бетке да тарттык, бул жакты да тарттык. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар, туугандар. Туугандар, жол оңдолууда, жакын арада ачылат. Обменкалар мынакей катарынан турат. Жол Чуйскийге чейин жабык, туугандар. Советский көчөсү Чүйгө чейин жабык. Ихсан ЛТД: доллар 85 сом 70 тыйын, рубль 96,3 тыйын, фунт 109 сом бул жакта. Достор, МКС акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Доллар 85 сом 70 тыйын, рубль 95 тыйын, сатуу 96,5 тыйын. Эң ылдый ушул жерде болуп атат. Фунт 110 сом. МКС Бакай банкты тартабыз, ошо менен аяктайбыз. Бакай банк түнү күнү иштейт. Доллар 85 сом 70 тыйын, сатуу 86 сом 60 тыйын, рубль сатып алуу 96 тыйын, сатуу 1 сом, казак теңгеси 0,12 тыйын, кытай юани 11 сом 40 тыйын. Мына ушундай болду. Тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий калтырыңыздар, оор келбесе.